Биз баарыбыз жакшы жерде сүйлөшүшүбүз керек эле, жакшы жерде көрүшүбүз керек эле, элге кызмат кылышыбыз керек эле, туурабы? Туурабы? Мен эч кимди жамандабайм, эч ким тарабында болбойм. Жээнбеков, Сооронбай Жээнбековду мен жамандап, каралабайм. Калыс сөзүм айтайын, уруксат бериңиздер. Алысыраак болоюн. Ош эли, биз тарых алдында калыс болушубуз керек. Тарых алдында. Азыр бул жерде ушундай үйүлүп, чогулуп уюштура беришибиз мүмкүн. Баардыгы өтөт кетет, бирок ошондо Жээнбековду колдоп баардыгыңар келдиңер, силер оштуктар деп биз башка жактарда баш көтөрүп жүрө турган бололу. Туурабы? Азыр бул жерде биз, мен лично бирөөнү жамандагым келбей калды, сөздөрүмдү деле унутуп калдым. Ар бир мени провокатор деп атышат. Мен провокатор эмесмин. Мен сиздердей эле жаранмын. Кыргыз Республикасынын жаранымын. Шайлоого мен катыша алган жокмун кечээ. Шайлоого катыша алган жокмун. Бирөөгө бир агитатор кылып, бирөөгө бир чуркаган жерим жок. Мен мына жерде, азыр бул жер көптөгөн нерселерге, көптөгөн окуяларга күбө болгон жер, аян.